Саламатсыздар, бардактуу телекөрүүчүлөр, эфирде не жаңылык долбоору. Кыргызстандын аймагынан алынган эң мыкты жаңылыктарды биз тааныштырабыз. Алдыңкы мүнөттө биз менен чогуу болуңуздар. Кызматыңыздарда Айзада Жамгырчиева жана Бектур Усенов. Элүү сегиз секунд, прикинь, Айзада рекорд койдун. Бектур мырза, бизде эфир жүрүп жатат. Кечиресиз. Ошол эфир боюнча. Мага мындайраак отурган жакшы жарышат экенби же мындайраак отурган жакшы жарышат? Эми өзүңүз билесиз да кандай отурасыз, Бектур мырза? Анда мен могул жерге отуруп көрбөймүнбү берсеңиз? Жетишет. Кечиресиз. Биз шоу-бизнестин жаңылыктарын өтөбүз. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков бай болгом ырына жаңы клип тартты. Самара Каримова түлкүнү өлтүрүп туруп, мойнуна тагып алды. Ырчы Омар Арсенге эл алдында чыныгы сүйүүсүн билдирдиби? Асель Кадырбекова мурутун албай койгон үчүн Нурлан Насиптен таяк жеп көзү көрдү. Той жаңылыктарынан той ырчыларына жаңы купюра акча чыкты. Шоу-бизнес жаңылыктын сырткары Бишкек шаарынын тургуну 3 күндөн бери өзүнүн жумушуна бара элек экен. Эмне себептен барбаганын кийинки репортаждан көрөбүз. Жаман ойлобогул эле, просто мышык жатып алып турбай атат. Кантип туруп саласың, милый да бул. Брат эти, зарядкадан телефон алып койчу. Анда эмесе күндүн маанилүү жаңылыктарына өтсөк. Туруп турсаңыз, Айзада, маанилүү дейсизби? Ооба. Эмне буга чейин көрсөткөн жаңылыктар, жанагы жылдыздар жөнүндө шоу-бизнес жаңылыктар сиз үчүн эмне маанилүү эмеспи? Жок, эми Кыргызстанда. Ой, коюңузчу, Айзада, не оправдывайтесь. Уланта бериңиз. Эфирди улантабыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, соңку учурдагы Кыргызстандагы абанын бузулушу, биздин жашоочулардын кандай ойлору бар? Кезектеги сюжеттен биргеликте байкасак. Байке, шаардагы абанын кирдешин эмнеден деп ойлойсуз? Анын баары машинелерден. Могу жүрбөйбү машинелер? Дизельный машинелер минип алышат ёлки. Ошолордон бүт баары. Мына күрөш отпаймы болушунча машинелер менен? Могу шиналардын баарын жок кылсам айдай албай калышат. Башчы. Биз банщиктер күнөөлүү эмеспи сага? Машина зверь. Водитель сказка. Тем более дизель деп койгон машина. Эмне деп атасыз? Эмне суроо берип атасыз? Шаардагы абанын кирдеши эмнеден деп ойлойсуз? Смокту айтып атасың. Ал тетиги тесттен чыккан түтүн ошол бүт шаарды каптап кетпеди. Невозможно ходить. Оф-оф түтүн, өф түтүн, эй маскачан жүрөбүз. Ал тестке барган, ошол тест бүт баарын кылып атат, шаарды каптап бүттү. Балдарга зыян, вообще таксистерибиз нормально элебиз. Мынакы кара уксак. Бул проблеманы давно эле чечилген бул. Мисалы менин методум боюнча тесттин турбасын тоо каратып коюш керек мынтип. Вот. Андан кийин тоолорго вытяжка коюп коюш керек. Бардык жаман абаны, булгаланган абаларды соруп алат. Ал бул оңой эле да, давно эле ойлонгонмун мен муну. Бактыбызга жараша бул көйгөй менен күрөшкөн активисттер пайда болду. Мына Бишкектин үстүндөгү жаман түтүндөр менен ушул күрөш атабыз. Пылесос менен сордурду жок кылып атабыз. Бул көйгөйдү сиз жалгыз чечесиңерби? Жок. Бул көйгөйгө кайдыгер карабагандай кишилер бар. Таза аба эмне экенин биздин ата бабаларыбыз билет. Ошондуктан мен ата бабаларыбызга кайрылайын деп чечтим. Может настигнуть в самый неудобный момент. Но с сэндвичем «Той Босс» вы всегда сможете дать ему отпор. «Той Босс» – удали голод. Кыргызстандын аймагындагы актуалдуу жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Бардыгыбызга белгилүү болгон Сельсаяк Алтышка кезектеги жаңы... Бая бомушпу? Бектур мырза, биз сиз экөөбүз сүйлөшпөдүк беле бул учурга чейин. Бул сөздү эфирден айтпайсыз деп. Кайсы сөздү? Эфирдин этикасына туура келбейт. Жок, кайсы сөздү айтыңыз? Сельсаяк. Жок, жанагы төрт тамганан турган сөзбү? Сельсаяк, көчөдө калган киши, үйү жок, жумуш жок. Бомж жөнүндө репортаж көрөбүз. Баарыңыздар билген Алтышка байкебиз дагы бир өзгөчө стартап баштаптыр. Ал кандай стартап экенин азыр өзүңөн сурайбыз. Так, план боюнча бул жерден 9 килограмм бутылка, 4 килограмм кагаз жолунан анан 4-чү точкага барабыз. Байке. Таасызбы? Бул бизнес идеясы кантип келди? Өзү мындай да. Роберт Киосаки айткандай,
то, что ты ищешь, находится где-то рядом. Она не улет, бяхты гарадым. Бытеля мусорда. Аминь. Мусороперерабатывающий завод номер один, конечно. А кынчылыктар болды? Ай, кынчылыктар дәле болған жоқ. Мына сотрудниктер дәле оңойлы табал. А, сізде сотрудниктер де бар ба? Олашка, менде сотрудниктер бар, фрилансерлер де бар. Онда бутылкаларды отдельно чоғылтады. Бумагаларды отдельно чоғылтады. Бумажный отделы қозда. А зарплатаңызды қантып төлейсіз? Мындай болот да, булар чогултат, аны мен алып барып тапшырам, аны акчаны 50-50 бөлөбүз да. Анда байке, алар сиз жок эле өздөрү тапшырып 100% өзүнө алышса болот да. Акырын аз укуп акчаны тут. Аферист! Бизди алдаткан турбайбы? Алдамчы десиң. Кеттик өз тапшырабыз. Я бизнесмен өлтүрдүң. Чарлар аскрутка алган. Токтогула. Марат Мухамбети мен не жаңылык? Эх, ушул сел-саякты көрүп, мага дагы аябай сонун бизнес идея келип кетти Айзада. Эгер де ушул бизнес идеяны сиз менен чогуу кылсак, Бектур мырза, эфир жүрүп жатат. Бизнес идеяңызды эфирден тышкары айтыңыз. Мейли. Просто жакшы бизнес идея болчу да, күн сайын 15 000 сомдон тапмаксыз. Макул айтыңыз эми. Мындай. Сиз аябай сулуу айымсыз, э? Рахмат. Аябай кыйын сүйлөйсүз, аябай жашсыз. Ошондуктан, эгер де биз сизди күйөөгө сатсак, калымын кымбат алсак, анан сиз башка күйөө менен ажырашып... Реклама. Оник Дансанжа. Exceptionnel. Usuel. Droit. Authentique. Savoureux. Appétissant. Le meilleur de Melia. Шаурма байыш. Мощный шаурма. Доске шаурма о? Кел этнен көрөк салып берейин. Ата! Леон. Ажырай албаган бут кийим. Ысык жаңылыктардан, жаңылык, Нарын областында эт жебеген адам табылды. Ошол тууралуу кезектеги материалдан биргеликте байкап көрөлү. Ошондо ал эмне веган экен бе? Вегетарианец. Көрөбүз. Баламдын кичинекей кезинен эле байкагам ушундай экенин. Анткени мен беш бармак жасаганда этин өзүнчө бөлүп, кесмесин өзүнчө бөлүп туруп, кесмесин жечүү да. Ошондо байкагам вегетарианец болгонунчу. Эми эмне кылам? Балам да. Өзүмдүн балам. Айла жок. Мен андан күткөн эмесмин. Ал мени сүйөм деген болчу. Эмки жумада шашлык алып бармак. А көрсө вегетарианец экен да. Вегетарианец? Да батырлы эбе? Кимтанец? Вегетарианец. Кыргыздарда качантан бери мындай балдар вегетарианец болчу эле? Я. Баягы балабы? Нормально жүргөндү беле? Жүргөн. Тур калсам болот. Чо за ажа? Чүнбө же там? Биз демократиялык өлкөдө жашайбыз, турабы? Каждый өзү тандайт. Да эт жеш керекпи же жебеш керекпи? Турабы? Мен муну мурун айткандан коркуп жүрчүмүн, бирок азыр коркпойм. Мен вегетарианецмин. Мындан ары эмне кыласың? Мындан ары
Нью-Йоркка барайын деп атам. Ал жакта вегетарианистердин парады болмокчу. Ошол жака качкан жатам. Балаңыздар кантип өсүп калса да, эң негизгиси өзүңүздөр кейбеңиздер. Эрмек Ташиев, Нежан. Айзада, сиз эт жейсизби? Кеде-кеде азыздан жеп коем. Эмне үчүн кеде-кеде? Фигураны сакташ керек да эми. Биз кийинки жаңылыктар көтөрөбүз. Кыргыздарда негизи бир маселе бар да. Айылдан келген кээ бир туугандар үйгө бир күн жатып кетебиз деп туруп, бирок ошол ойдон жашап калышат. Ошол маселе менен сталкиваться эткен туш болгон үй бүлөдөн репортаж алабыз. Ой, кийинки репортажда. Кечиресиз. Ой, бир эле балам бар, жалгыз балам бар. Ошону үйлөнткөм. Ресторанда кадимкидей чоң свадьба бердим, жар-жарып тетиги козу грель, фонтан, мантан, холодный дым дегенди көрө элек болчумун. Ошондо көрдүм, сонун болуптум эле чыгат экен ай. Айылдагы туугандары чакырган, келип конок болуп кеткиле деп. Тойдон кийин үйгө жаткыла деп, бир эле күнгө да, бир эле күнгө. Ишенсең эле, бир ай болду, жашап атат ай, бисмилла деп, жашап атат. Бирөө жумушун кылып жүрөт, бирөө базарга. Эмне, шампунь жок жуунамбы? Шампунь калмаптыр го. Алып койсоңор болобу? Башым сулуу. Көрүп атпайсыңарбы? Жашап атат кадим. Кантип кетирерин билбейм. Намек бердим, прямой бердим, кривой бердим намек. Түшүнбөйт бирөчү. Надоел уже. Просто невозможно, э. Карасаң эле, бул картина. Мен тетиги үйдүн хозяинимин, төрд отурам да, негизи азыр как будто жаңы келген келинде чай куйган, чай ичейли. Бир нерсе кылыш керек, точно бир нерсе кылыш керек. Мен убакта оякта тойдум, көп кеткенин карабалачы. Эй, биздин жашаганыбызга бир эле ай болду го. Бир эле ай, 2-3 күндөн кийин өзүбүз деле чыгып кетмек, биз кетейин деп атканбыз. Бизди батыра албай калдыңарбы, э? Ай Асан, чыкпас, машинанын ордун алдыр. Эй, бизди батыра албай калыптыр. Ага, түшүп. Кете алып. Бирден бир калмайын бул жерге. Алып келип койду. Мен калмайын. Асан, мен ким болчум? Эй, мен келмейм. Айланайын жеңе, жашай бер, жаша, жаша. Ай, ай, батыра албай. Жок, мен кантип батыра албайм деген, сен жаша, мен спальнийма жатай. Эмне деп атасың сен, ай? Жаша кыла, жаша, машинамдай да сен. Сен ваннама түш. Сага бир шампунь, бир эмес, эки шампунь, баш тартпа, чай кой. Ай, жашай берейин. Жаша, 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 Алло? Эй, каяктасың? Эртерээк келбейсиң? Эй, мен сени күтүп атпайм биякта. Эй, батарейкам өчөт, эртерээк кел дейм мен сага. Өчөт. Эй, сенин телефонуңдун зарядкасы батале отуруп калабы? Сага даже пауэрбанк жардам бербей жатабы? Анда сага озон удлинитель керек. Анткени озон удлинитель менен сен 24 саат байланышта болосуң. Биздин озон удлинительдин түрлөрү бар. 20 километр, 30 километр, 40 километр, жана комбо удлинитель 50 километр. Эгер сен бизге азыр чалсаң, анда экинчи удлинительди сага бекер беребиз. Ал экинчи удлинительди сен биринчи удлинительге кошсоң, анда сенин узун удлинительдин узундугу бүт Кыргызстанды каптайт. Узун удлинитель ар дайым заряженный бол. Узун удлинитель. Не жаңылык долбоору өз берүүлөрүн улантат. Алдыңкы мүнөттөрдө биз менен чогуу калыңыздар. Бир жигит өзүнүн сүйгөн кызына өзгөчө стилде колун сыраптыр. Кай жакта, кантип кийинки сюжетте биргеликте байкайлы. Каяк айтып атасың? Бектур Мурсан, эфир жүрүп атат эми. Биз азыр Бишкек шаарынын сейил бактарынын биринде турабыз. Бул жерде менин артымда турган сейил бакта бир жигит өзүнүн сүйлөшкөн кызын колун сурап, жаңы үй бүлө курганга умтулуп жатышат. Мен жанында анын достору аябай катуу даярданып, жаш жубайларды күтүп жаткан кези, досторунун өзүнө суроосак, Самас чоң жигит, чоң жигит. Самаспы, сиз кимсиз? Мен эң жакын досолум. Ошо бүгүн келип, мына достор менен келип, колдоп коелу деп чечтик. Анткени бүгүн эң маанилүү күн. Биздин досубуз өзүн сүйгөн кызына кол сурамакчы кызын. Мен ойлойм, булар эң бактылуу үй бүлө болот деп. Көргөндө эле ойлогом, булар издешпей табышкан депчи. Чоң рахмат байке. Самас,
саналуу мүнөттөрдөн кийин азыркы сүйүшкөн эки жаш ушул менин артымда турган аттракциондон чогуу түшүшөт. Ал эми артымда турган достору дагы аябай күтүп калдыбыз керек. Менин оюмча азыр кубанычтын жана сүйүнүштүн үндөрүн колго алышыбыз керек. Постоянно ушундай. Чыгып кетем, чыгып кетем. Бажого! Сен ойнова, ойнова! Шыпырдым да ал мен! Алам, о, алам! Моо, берген сүйкөлөрүм күрөстө керек жок. Жогоп, сен ашпай! Ошого жетти? Жетти! Айфонду да беремди! Сен эркексиң бе өзү? Керек жок, бар, жоголчу! Жоголам! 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 Эй, мен башында эле билгем, булар парочка эмес экенинчи. Мындай кыздан мен миңди таап берем десем болобу? Ушуга жармашып алганда өзү туура эле болду деп эсептейм. Мен досум куттуктап келейинчи. Досум, куттуктаңыз. Бири бириңиздерди сүйгөндөн тажабаңыздар. Түйгөнүңүздөргө жетиңиздер. Эрмек Ташиев, эмне жаңылык? Айзат, айтсаңыз, сиздин жүрөгүңүздү багындырыш үчүн эмне кылыш керек? Кантип колуңузду сураш керек? Эми Бектур мырза, бардыгы өзгөчө романтикалуу болуш керек деп ойлойм. Күтүүсүз, тизелеп сенин алдыңда отуруп, сен меники болосуңбу деп гитараны кармап, сонун бир музыкалык чыгарманы аткарып жатса, мен ула демекмин. Well, you don't need sweat and I feel you. I tried to be skanking, don't mind I kill you. I waiting, shooting, God. Азыр мол жерин. Time to get back, well. Бул кышта. Мен кайсыл жердемин? Оскар премиясынын номинанты. Бул жерде эмне болуп жатат? Жылдын мыкты тасмасы. Албайсың жаным. Көргөндөн кийин ап-аптап кой. Мен баары бир бул жерден качып кетемин. Баары бир. Жок, суранамын, мени кой бергилечи. Бүгүнкү күндөн баштап сен таңкы саат 5:00 турасың. Күндө анан барып уйду сайсың. Анан кийин короону шыпырасың таптаза кылып. Менин бетимде таптаза болуш керек коро. Күндө кухняга киресиң, тамак жасайсың, толтура тамак жасайсың. 120 тууганыбыз бар биздин ошолордун баарын тамашашың керек сен. Анан кийин менин балам бар го. Ошолорго быжыраган балдарды төлөп беришиң керек. Игра началась. Кайнене бардык үйлөрдө. Силерге көңүлдү көрүү каалайт. Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чукпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Не жаңылык долбоору өз берүүлөрүн улантат. Кезектеги жаңылык менен тааныштыра кетели. Кыргызстандагы жарандык активист Султан Курбаналиев өзгөчө жаңылык менен бөлүштү. Дүйнө эли кыргыз элинен чыккан, кыргыздан тараган деген маалымат. Кезектеги сюжеттен биргеликте көрөлү. Бектур мырза. Эми жакшы айттыңыз, мен деле ош коюп дедим бирдеме. Улантабыз. Албетте. Ошондой. Барды Кыргызстан. Ай, калай кай акырын түш. Айт түшкө, айт. Мен дагы бир жолу айталайын. Дүйнөдө бүт баары кыргыз. Кыргыз, кыргыз. Эй, мына, мисалга. Мен далилдеп берем. Стив Джобс. Кыргыз? Кыргыз, ай. Кыргыз. Эй, кыргыз болуп отпай, бай. Беш саарда иштечү. Телефон саты. Окшумай калды, Working Travel менен Америка кет көтөрүлүп отпай. Мындайды гана кыргыздар гана кылат мында, айфон, айпад. Кыргыз. Кыргыз?
Ошондо, кана любой суроолорго жооп берем. Давай, дайындап берем. Менде суроо бар. Саламатсызбы, Таңкы Беловодск кезди. Сиздин логикаңыз боюнча, сиз дүйнөнүн белгилүү жылдыздарынын баарын кыргыз деп атасыз. Ошол туурабы? Туура? Гарри Поттердин досу мисалы, кана көрсөт. Мына. Рон Уизли. Кыргыз? Нухура кыргыз. Енисейский. Мына. Сары багыштардан болот. Бул жөнүндө менин китебимде жазылган. Жазылган. Окубайсыңар. Менин китебим алып окуула. Кана кийинки суроо. Гиперинфо газетасы Владимир Путин жөнүндө эмне дейсиз? Көрүнө эле турбай, Путин. Оштон болот. Оштук бул настоящий. Кыргыз? Кыргыз. Оштуктарга окшоп эле Россияга кеткен иштеген. Кийин бара-бара карабайсың, көтөрүлүп туруп президент болуп кетти. Мындайча айтканда Путин боп кетти. Боп кеткен мына. Боп кеткен Путин. Боп кеткен жоксуңар. Бишкек жанка гезити, сиз бир статьяларда деген жазыптырсыз Барак Обама кыргыз деп. Ошо чынбы? Чын. Кыргыз ал? Албетте. Албетте чын. Менин китебимде бир дагы жалган жок. Анткени мен Султан Курбанайев жазган. Жалган жок ал бул менин китебимде. Барак Обама. Кыргыз. Кыргыз. Ысык Көлдөн болот. Эмне бар? Эмне бар? Ысык Көлдөн болот. Аты Барак. Барак. Иштеке болгондо жана көлдө жүргөндө кайка баратасың десе Барак Обама, Барак Обама. Вот Барак Обама. Кыргыз. Кыргыз. Эй. Кара болотпайбы? Барак деген аты. Кара кыргыз бул. Кара кыргыз. Сезондо күйүп калган. Негизи кара кыргыздар көп. Мисалы кара анда. Уилл Смит. Уилл Смит. Дензел Вашингтон. Вашингтон. Джей-Зи. Джей-Зи. Бегиш. Алдамчылар деген эй. Ошо менен биздин программа соңуна келди. Эгерде кандай бир тарынычтарыңыздар болсо, мен сизден кечирим сурайм Айзада. Эч нерсе эмес. Эфирибизди улантабыз. Анда эмесе ардактуу эле көрүүчүлөр, эмне жаңылык долбоору болду? Кыргызстандагы алдыңкы жаңылыктарды бир гана бизден көрө аласыздар. Кызматыңыздарда Айзада Жамгырчиева жана Бектур Усенов болду. Сак саламатта калыңыздар. Көрүшкөнчө. It can away I'm yours. Эфир мына. Эфир. Эфир бүтпөдү уже. Can no hey no more hey no more. Жаманның кулагыңа чукпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Жакшы жаңылыктар жаман жаңылыктан көп. Жалган айтсам билип калсаң анда мени сөк. Көтөрмөлүп жазган канал болсоң сууга чөк. Көрүүчүнүн каргышына калып көз жашыңды төк. Майы кызматкериби, же парламент жериби, же болбосо үйдө калган жумушсузбу шериги. Көрсөтпөйм алар жөнүндө калтым барын зеригип. Биз үчүн бардыгы бир, ул кыздар элим бир. Не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык. Не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык. Жаңылыктардын жаманның кулагыңа чукпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Не жаңылык, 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 не жаңылык. Жаңылыктардын жаманның кулагыңа чукпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Асман бар, жерде жылдыз бар. Жылдыз бар жерде кыргыз бар. Ал эми YouTube жана Instagramда эмне жаңылык бар? Урматтуу кыргыздар, биздин каналыбызга жазылыңыздар, лайк басыңыздар, подписка кылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бизден алыстабаңыздар. Арно концерт.